Базарда кеч кирип, күн батып калды, туугандар. Кезек өзүңүздөр ар дайым көргөн япошкаларына келип калды. Адаттай эле видеого лайк басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар. Мына бул Фиттин чыгарган жылы 2001 экен, 1.3, 995 менен 82 92 82. Баасын сурап коелу. Баасын айтып коюңчу. 380, а? 380. 380 000 экен. Ушуну көрүңүздөрчү. Так. Мына Торнео канча экен? Ак түстү. Ал жерде Honda Торнео унаасы турат. 98 жылы чыгарган, объем 2 экен, туугандар. 502 менен 00 97 97ге чалыңыздар. Одиссей, туугандар. Honda Odyssey. 2001 экен бул. 2.3 объем. Бензин, газ дейт. 0557 74 74 35. Баасын айтып койсо. Баасы канча? 450 миң. 450 миң, а? Болду, ака. Болду, болду. 450 миң сом экен. Сатып атканда эле айнектен айтып койсо болмок. Видеону кыркканга туура келет эмич. Honda CR-V турат мында. Honda Fit баасын билип коелу, 2003 экен. Телефон номерларды көрдүңүздөр, баасын бир сурап коелу. Ака, баасын айтып коюңуз, канча сурасыз? 460, а? 460. 460 миң сом. Мына ушундай. Honda Fit 52 менен 92 03 26, 1.3 объем бул. Баасы канча экен, ака? 490, а? 490 миң сом. 6100 долларды көбөйт, 517 миң доллар. Так. Эми мына Фитти көрөйлү. Ак түстө экен, көрүп атасыздарбы? Сизден, ака? Баасы канча бунун? 450, 2002, 1.3. 74 менен 43 70 70, ылдам кабары. Ооба. Ооба. Болду экен. Honda Fit, көрүп атасыздар. Коробка автомат, вариатор болот. Мына ушундай салондордо байланыша бересиздер. Үч тили барбы, ака? Көрүнбөйт го мунун. Болду, ака. Мына ушундай. Там гур-гур. Кайсы? 210, ака? Канчанын баасы? 500, а? Универсал экен. Буда гур-гур барбы, ака? Барбы? Жакшы. 2002, 3.2 объем, 73 менен 24 67 78. Мокрый асфальт, а бул, а? Свет. Мокрый асфальт экен, туугандар. Байланыша бересиздер. Мына ушундай. 125. Так, мына да Honda Fit 1.5 экен бул. Баасын билели. Баасы канча, ака? 1.5 ба? 520 миң сом, туугандар. 1.5, 2003, 78 менен 02 70 26. Муну да көрүңүздөр. Чалыңыздар. Так. Фит балар бүгүн базарда хит, туугандар. Мына истирим беле, ушуну да сурайлы. 2004, 0554 60 06 60. Таксыр, баасы канча? 500, а? 500. 500, туугандар. 500 миң сом. Honda Inspire, могул Inspire турат. Inspire эмне болду экен, а? Ээси жок экен мунун. Бунун чыгарылган жылы 2003 экен. Номерлары жазбаптыр. Honda Step. Ээлери жок го көп эле, туугандар. Баасын жазып коюптур же 2003 экен. 71 менен 31 62 91. Чала бересиздер. Арзан болуп калышы мүмкүн. Баасыз балким сиздерге туура келсе, сиздердики болуп калышы мүмкүн. Honda Step. Мындай ээси жок. Так, 2003, 24, 999 менен 59, 69, 64кө чалыңыздар. Навес тарапка кирип барайлы, туугандар азыр. Чек-чеген фиттер келген. Сатылгандарда болгон 650 миңге сатылды бир фит. Бул 2002 1 3 экен. Кайсына? Канчанын баасы? 550 миң, а? Көк түстүү. Мындай казан дискаларда экен. 2004 1 3 экен. Момуларга байланыша бересиздер. Ылдам кабар. Ылдам кабар. Так. 2004 1 5 экен бул. Белый жемчуг. Сатылган окшойт менимче. Номерин жагып коюптур. Баасын сурайлычы. Таксыр сатылдыбы? Баасы канча? 600. 600, э? 600 миң сом. 600 миң сом. 600 миң сом. Мына ушундай базар, туугандар, бүгүн. Мынау 650ге сатылды. Мынау 650 миң сомго сатылыптыр дейт. Алар рестайлинг экен. Мына ушундай. Мына дагы фит турат, секчеген. Баасы канча экен? Баасы канча ака? 630 экен. 630, а? 630.